Саламатсыңарбы, балдар! Бүгүн биз математика сабагынан экинчи класстар үчүн аралыктан окутуу сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы — бөлүүнүн касиеттери. Сабактын максаты: бөлүүнүн касиеттери жөнүндө маалыматтарды алып, эрежелерди үйрөнөбүз, берилген тапшырмаларды өз алдынча аткарабыз. Ой жүгүртүү, математикалык түшүнүгүбүз, билгичтик көндүмдөрүбүз, өз алдынча иштөө, туура, сулуу жазуубуз калыптанат. Ошондой эле тактыкка, тыкандыкка, ынтымактуулукка, бири бирибизге көмөктөшүүгө тарбияланабыз. Балдар, дептерибизди ачып, числону жазып, математикалык диктант жазабыз. Биринчи тапшырмабыз: эки орундуу сандардын эң кичинеси жана эң чоңу кайсы сандар? Эки орундуу сандардын эң кичинеси жана эң чоңу кайсы сандар? Экинчи: 12 санын алуу үчүн төрттү канчага көбөйтүү керек? 12 санын алуу үчүн төрттү канчага көбөйтүү керек? Үчүнчү: 99 менен 1дин суммасын тапкыла. Төртүнчү: жагы 4 сантиметр болгон квадраттын периметрин тапкыла. Квадрат деп эмнени айтабыз? Эске салабыз: квадрат — баардык жактары барабар болгон тик бурчтук квадрат болуп аталат. Математикалык диктантыбызды жазып болсок, кайтарым байланышта текшеребиз. Анда эмесе жаңы сабагыбызды баштайбыз. Китебиздеги номер 674- мисалдарды карайбыз. Эмнени байкадыңар, балдар? Ар биринде бөлүүчү 1 турат. Демек, бүгүн бөлүүнүн дагы бир касиети: ар кандай санды 1ге бөлсөк, ошол сан келип чыгат деген касиети менен таанышабыз. Демек, 5ти 1ге бөлсөк, 5. Бул деген 5 тегерекчени бир сапка жайгаштырсак, 5 тегерекче турат. Андан кийин 8ди 1ге бөлсөк, 8. Тик бурчтуу таблицабызды карайбыз. 8 тегерекче бир сапта турат. Андан кийин 6 менен 1дин тийиндиси 6. Бул жерде 6 тегерекче бир сапта жайгашкан. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы ушул: бөлүүнүн касиеттеринен ар кандай санды 1ге бөлсөк, ошол сандын өзү келип чыгат деген касиети менен тааныштык. Биз кечээки сабагыбызда бирдей болгон сандардын тийиндиси 1 келип чыгат деген касиети менен таанышканбыз. Анда кийинки мисалга кезек беребиз. Кийинки мисалыбыз номер 675- мисал. Мисалдарды жазып аткарабыз. Бул жерде бөлүүнүн касиеттерине жана ошондой эле көбөйтүүнүн касиеттерине карата мисалдар берилген. Туура ойлонуп аткарабыз. 81 менен 1дин 1ге бөлүүнүн касиети бар. Ошондой эле бирдей сандарды бөлүү, ал эми көбөйтүүдө 0гө көбөйтүү жана 1ге көбөйтүүнүн касиеттери менен турган мисалдарды аткарабыз. Дептерлерге жазабыз. Жазып бүтүп текшеребиз. Туура аткардык бекен? Карагыла. Демек, 81 менен 1дин тийиндиси 81 болот экен. Ал эми 88 менен 88дин тийиндиси дагы 1 келип чыкты. Бирдей сандардын тийиндиси 1 келип чыгат. Ошондой эле 9 менен 9дун тийиндиси 1 келип чыкты. Ал эми бүгүнкү 25 менен 1дин тийиндиси 25. 1ге бөлгөндө ошол бөлүнүүчү кайра келип чыкты. Экинчи катарды карасак, көбөйтүүнүн касиеттери бар. Ар кандай сандарды Нөлгө көбөйткөндө 0 келип чыгат. Бул жердеги мисалдар менен көрсөтүп турат. Ошондой эле ар кандай сандарды бирге көбөйткөндө, ошол көбөйтүлгөн сан келип чыгат. Мисалы, 28 менен 1дин көбөйтүндүсү 28. Туура көчүрүп, эгер каталарыбыз болсо, оңдоп жазып алабыз. Эми, балдар, эми андан кийинки маселеге өтөбүз. Бул номер 676-маселе. Сүрөттөн силер эмнелерди көрүп турасыңар? Бул жерде коон жана дарбыз, жашылчалардын сүрөтүн көрүп турасыңар. Коондун салмагы 3 килограмм экен биринчи, ал эми дарбыздын салмагы коондон дейт. Демек, 3 килограммдын салмагынан 2 килограммга оор дейт. Оор дегенде биз көп дегенди түшүнөбүз. Бизге кошуу амалы менен дарбыздын салмагын таап алабыз. Ошондо 3 килограммдан 2 килограммга оор болсо, дарбыздын килограммы канча килограмм болуп калат? 5 килограмм болот. Дагы дарбыз менен коондун жалпы салмагы канча экенин тапкыла деген. Аны туюнтма түрүндө жазып чыгарабыз. Бул коондун салмагы, а бул кашанын ичиндеги дарбыздын салмагы. Экөөнүн суммасы 8 килограммга барабар болду. Демек, маселебиздин жообу: коон менен дарбыздын салмагы 8 килограмм. Балдар, маселени туура, сулуу кылып, клеткаларды туура пайдаланып жазып алабыз. Андан кийин биз көңүлдүү мисалдарды аткарабыз. Сүрөттөн эмненин сүрөтүн көрүп турасыңар? Бул тыйын чычкандын сүрөтүн көрүп турасыңар. Тыйын чычкандар кайда жашашат? Токойдо, карагайлардын коңулдарында жашашат. Алар эмне жешет? Алар мөмө жемиштерди терип жешет. Ошон үчүн тыйын чычканга мөмө жемиш терип бериш үчүн жооптору 6 болгон мисалдарды табабыз. Биринчи тапкан мисалыбыз, тоюнтмабыз: 18 менен 3түн тийиндиси канча экенин көрөбүз. 6 болот экен, туура. 26 менен 20нын айырмасы 6 болот экен. 25 менен 5тин тийиндисичи? Жок. 46 менен 4түн суммасы канча болот? 10, туура эмес экен. Анда 30 менен 5тин тийиндиси 6 экен. Ал эми 28 менен 3түн айырмасычы? Бул канча болот? 25. Балдар, азаматтар, силер тыйын чычканга мөмө жемиш жыйнаганга жардам бердиңер. Эми андан кийин дагы силерди бир досуңар жардамга чакырып жатат. Ал досубуз коенек. Коенек эмне менен тамактанат? Жашылчалар менен тамактанат, сабиз, капусталар менен. Биз дагы коёнго жооптору 5 болгон туюнтмаларды табып беришибиз керек. Ошондо капустаны жыйнап беребиз. 11 менен 6нын айырмасы 5 экен, азаматтар. 60 менен 55тин айырмасы 5. Эми тийиндилерди табайлычы. 45 менен 9дун тийиндиси 5. 36 менен 6нын тийиндиси жок. Канча болот деп ойлойсуңар? Ойлонуп табасыңар кийин. 4 менен 9дун суммасы 13 болот, туура эмес. 35 менен 7нин тийиндиси 5. Ал эми 60 менен 5тин айырмасычы? Жок. Канча болот? 55. Азаматтар, демек, биз коенекке дагы жашылчаларды жыйнап бергенге жардам бердиңер жана туюнтмаларды аткарып, өзүңөргө дагы жакшы маанай тартууладыңар деп ойлойм. Эмесе, балдар, бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайбыз. Үйгө 679- жана 680-мисалдарды аткарып, дептердеги аткарып, кайтарым байланыш кылып жөнөтөсүңөр. Ушуну менен сабагыбызды аяктады. Саламатта калгыла.